кимде ким байлык сүрөлөрүн сурагандар бар экен. Ошол сүрөлөр кайталай турган болсо, кайталап окуй турган болсо, негизи өзү Куранды окуй турган болсоңуз береке болот. Жашооңузда береке болот, иншалла. Рызкыңызда береке болот. Дүйнө ахиретиңизде иншалла. Куран окуй турган болсоңуз. Ошолордун арасынан 2-3 сүрөнү айта кетейин. Кимде ким бул сүрөнү окуй турган болсо, Суратул Духа. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вад-духа вал-лейли иза сажа ма ваддака раббука ма қала валал-ахирату хайрун лака минал ула валасауфа юътика раббука фатардо. Жакында сага Раббиң берет дейт, сен разы болосуң. Ушундай Алла Таала берет, сиз санап бите албай каласыз. Дүйнөнү да ахиретти да. Ва ин таудду ниъматуллаха ла тахсуха. Ва ин таудду ниъматуллаха. Алланын берген нематтарын санай турган болсоңор санап бите албайсыңар дейт го. Ошондой эле Алла ушундай сизге берет, сиз санап бите албайсыз. Дүйнөдө да ахиретте да. Ошого иншалла ушу сүрөнү кайра кайталап коюңуз. Вала сауфа юътика раббука фатардо. Алам яжидка ятиман фаауа. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. Rabbingin nimetini ne? Aytqın deydi da. Şunu buga çeyinki ayetler ne deydi? Allah subhanahu wa ta'ala seni jetim avalda taap bayitqan, yani kedi avalda taap bayitqan Allah subhanahu wa ta'ala. فأما اليتيم فلا تقهر. Жетимди какпагын дейт да. Жетимди илатуу, кагуу, анын малын тартып алуу бул не? Өтө жаман нерсе. Ошондой эле бирөөнүн малын батыл менен, жалгандык менен алуу да бул өтө жаман нерсе. Ошон үчүн бирөөнүн малын жеп алуу, же мамлекеттин, же бир адамдын малын жеп, бирөөнү алдап коюу, анан машинесин алып алып акчасын бербей коюу, же болбосо үйүн алып алып акчасын бербей коюу, же бир кандай бир алдаган жол менен машинчество менен кандай бир жол менен акчасын алуу, же болбосо кандай бир туура эмес жол менен малын жеп коюу бул харамдуу нерсе болот. Ошон үчүн иншалла сода, мисалы сода кыла турган болсо, содада тактык болуш керек. Содада бир аз кечигүү же бир аз эме болсо, анда сабыр кылып, баягы тактык менен өзүңүздүн малыңызды алгандан кийин адамдарды ушактабастан, адамдарга жакшы мамиле кылуу менен ишиңизди уланта бериңиз да. Эми ар кандай болуп калат, бир жума кечигип калат, бир күн кечигип калат, ар кандай болот. Содада ар кандай нерселер бар. Бирөөгө заказ кылсаңыз, же болбосо бир нерсесин алып атсаңыз, акчаны бир аз бере албай, кичине кечиктирип калган, ал эми ал нерселер түшүнсө болот бири-бири мененчи. Анан кийин жылдап кетүү, андайга барбаш керек. Сиз эгер карыз алган болсоңуз, ошо карызды бергенге аракет кылыңыз. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо. Эгер мүмкүнчүлүгү бирөөнүкү жок болсо, аны сыгы бербеш керек да. Күтө туруш керек. Мисалы сизге бирөө $1000 карыз деп коюңуз. Ошо $1000 бере албай атат, сиз күтүп атасыз. Берем деген 5-10 күнүнө берем деп 10 күнүнө бере албай, күнүгө сиз $1000 берген садаганын соолун ала бересиз. Эгер ал мүмкүнчүлүгү болуп туруп бербей аткан болсо, ал жашоосуна береке качып кетет. Мүмкүнчүлүгү жок, бергенге аракет кылып атат, бирок сиз күтүп атасыз, сиз соопду ала бересиз иншалла.